мындай да Эдил байке, сиз көп ишти кылган адамсыз да, мен сизди жакшы сүрттөн жакшы билем. Анан эч бир нерсе Москвада бир күндө курулган эмес. Акырындан курулуп, акырындан түптөлөт. Сиз айтып атасыз азыр Тифкоиндин келечеги жок, көпкө узабайт деп. Анын баарын убакыт жол менен действительно узабайт. Ошондой болсун, мейли. Күйүп кетип атпайбы, Нурлан? Тифкоин эмес, мына Фордтор банкрот болуп атат. Мына канча биякта, мына Америкада билинип эле турат, канчалаган компаниялар, Procter & Gamble вообще эле азыр карыз сурап эме болуп калышты. На грани эме болуп атышат. Булар еще американецтер бизнестин исток башында турат. Көп паника кылган жок. Көп компаниялар банкрот болуп жабылып кетип атат. Аны элестетсең, сен экөөбүздүн акчабыз канча? Америкада мен деген жана банктан 1,5% мен алган компаниялар банкрот болуп, бүт жумуштан таркатып, жумушу жок, канча киши талаада калып эметип атышат. Туура. Просто конструктивно айтып атам да сага. Сен мына Тифкоинго деп элден акчаны алдың. Анан анын арасында түшүнгөндөр бар, be careful. Түшүнгөндөр бар, түшүндүрүп бизнеске айт. Мына силер берген акчаңар мына $5 миллион. Силерге мен момундай сунуш кылып атам. Мына Тифкоин эме мейли, Тифкоин өссө, Кудай буйрса аяктан да аласыңар. Завод куруп атам, велосипед алып келдим. Ушундан айына мынча акча түшөт. Мынча айдан кийин деп баарына түшүндүрүп, договор түзсөң, калганы калат, кетүүсү кетет. И всё. Сен выходың из положения, из проблемы твоей, и всё. Ошо проблемадан чыгыш керек. Ошонун максаты менен жүрөбүз да азыр негизи. Жана мындай, Кудай буйрса жакында ГЭС ошол жака инвесторлор неметилет. Мисалы, ГЭС мини ГЭС курулуп атат. Ал боюнча дагы жакында айтабыз. Вот ошонтип мелкий азыр бүткөнү көрсө болуп атат. Дагы бүтелектер көп да. Биринин ошо бүтелек болсо сенде хотя бы проекти бар да, колуңда договор, проект, переговоры с инвесторами. Ошолорунду чыгарып элдерге көрсөт да, мына мен качып кеткен жокмун, мында бизнес болуп атат. Тифкоиндон акчаңарды алыңар келсе, мына канча адамга таратып берейин, ким калгысы келсе, кийин могу проектке силерди чакырайын, ушу жактан да акча табасыңар деп. Бул адамдар калышы мүмкүн. Сен деле мага жакшы бир бизнес, жакшы мына 1 жылдан кийин могу завод иштеп кетет десең, мен деле инвестировать этем. Why not? Почему нет? Мейли, могу вопросчу. Жананча 7000 кишинин акчасын примерно биз грубо эсептегенде 50 миллионго чыгып кетип атат го. И ошону бияка салсаңар жөн эле тегереттирбейт. Аны элестетсеңиз, ошол акча кана анда? Элдин колунда. 50 миллион бекен, Мен азыр мына средний посчитал я. Даже не средний, даже Эдилбеке, если даже грубо эсептегенде 50 экен, а мындай ылдыйраак эсептесең 50-30 миллион го. 30 миллион средний. Да, гемтер 20. Кана 20 миллион. Америка жөнөтөр, один к одному кошуп коймокмун бияктанчы уже. Жок, кана ошо. Када жетебиз Эдилбеке. Урлан. Ал жака да жетебиз. Ал жака да жетебиз. Акча бар да, банкта да, туурабы? Мындай да, элдин акчасы элде эле. Жок. Мисалы, карагыла. Биз Тифкоин сатып атабыз да. Бизде биржа бар. Азыр биржага алып келип туруп, $1 тегерегине сатат. Мисалы да. Ал адамдар мурда 10 центтен алган, 20 центтен алган, 30 центтен алган, ар кандай баада алышкан да. Баягыда $10 чыкканда деле $1, $2 алган адамдар, мисалы Тифкоин биржага алып кирип, $8, $7, $10 чейин сатышат. Сен анда просто ошибкаң немеде да, $10 чыкканда сен өзүң мынтип айтышың керек болчу да, видео обращение пост кылып. Урматтуу туугандар, мен айткам $20 чыгат, бирок чыга элек 10го чыкты. $10 сатып пайдасын көргөндөр көрүп калгыла, кийин түшүп кетет, кризис болгонтот, балекет болгонтот деп неметип койсоң эч ким сага сатпай койсо айтмаксың азыр эле. Мына мен айтпадым беле, мына жарыя кылбадым беле, эч кимдер өзүңөр саткан жоксуңар, прибылиңарды алган жоксуңар, бүттүңөр, азыр кризис болуп атат, эми күткүлө деп айтмаксың да. Эдилбеке ошондо айтып коюш керек. Айтпайт да бирок. Эмнеге айтканбыз? Мен жакында Кудай буйруса бир проект. Оона кызык болот. Жана акча кактан. Где эти чемоданы? Мешками эти деньги где находятся в данный момент? Элдин колунда. Элдин айтып атпайбы менде жок деп. Элдер сенден сурап атпайбы? Эл сурап атканы бир 20-30 ана 100 адам деп. Мейли, хорошо. Ошондой кылмайлы. Эдилбеке, пайдасын коробки сурап эле да мындай. Ошо 20-30 адам экен.
20-30 адамдын проблемасын чечип салбайсың, оң эле эмеси айтып атпайсың, акча бар деп. Чечип салчы, ошондо эле бүттү. Башка вопрос болбойт, кайтарып келбейсиз буга. Анан калганы менен договор түзүп кой, чтобы они не были этот. Как будто жанагы элдердин акчасын топтоп эле бир складка жыйып койгондой элестетип. Ошондой болуп атпайбы? Ошондой эле ойлонот. Мен ошентип эле ойлойм, мен кабыл алам ошентип эле. Жок, андай эмес. Мисалы сен Ренат, кара. Ренат, учурунда $1 алдың дейли да. $10 чыкканда саттың. $7 чыкканда саттың $7. $1 алдың 10.000 коин. $7 чыкканда саттың $70.000 болду да. Ал сенин пайдаң. Аны сен каяка иштеттиң, эмне кылдың, аны биз билбейбиз да, мисалы. Жок, ну 7.000 алган киши күйүп атпайбы азыр? Анын акчасын алат. 7.000 адам күйүп аткан жок. 7.000 адам эмес, мен дагы бир жолу айтып атам. Жок, хорошо, канча сатылды сонда? Мен бияктан Канча коин сатылды? Бир айтпай эле коеюн, ал акчалар каякта экен. Просто мен бир советимда жана эл карапайым эл акчасын сурап аткандарын таркатып берип эле, калганы менен договор түзүп неметип албасаң, кийин оор болот да. Просто мен түшүнүп атам, сен что ты имеешь в виду, да, что ценасы көтөрүлүп кетти, анан тигин акча бар, просто ошолордун бүтүрүп эле калганын неметип койбосоң, кийин өзүң эле оор болуп калат. Просто сага совет катары да. Токтойсуз вопрос. Качандан баштайсың ошону айт.